Саламатсыздар бы, эфирде акшам программасы. Менин атым Адил Турдукулов, бүгүнкү биздин коногубуз мурдагы Ысык Көл областынын губернатору, коомдук ишмер Эмилбек Каптагаев. Саламатсыздарбы, Эмилбек агай. 31 августта Атамбаевдин убактылуу өкмөткө карата чабуулдан кийин, анан кийин акыркы ушул Текебаевдин процессинде ушул убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү бирдиктүү бир линия менен сүйлөп жатканы кандайдыр бир ойлорду жаратып жатат. Убактылуу өкмөт кайрадан бир саясий күч катары топтолоюн деп жатабы, же мындай өзүн реабилитация кылууга аракетпи деген суроолор бар да. Эми бул жерде азыркы суроого баштасак, убактылуу өкмөт өзүн реабилитация кыла турган тема жок. Анткени убактылуу өкмөттү ошол кезде аткарган милдети, ошол кездеги жасаган кызматы, ошол кездеги тарткан түйшүгү, ошол кездеги кеткен кемчиликтер бүт тарыхтын иши. Аны мезгил таразалайт. Азыр аны эч ким таразалай албайт. Мезгил өзү көрсөтөт. Кайсы иштер туура болгон, кайсы иштер туура эмес болгон. Ошондой эле убактылуу өкмөттүн кечээ эле президент айтып аткандай, актана турганда же бир кандайдыр жоопкерчиликтен корко турганда маселе жок. Ал эми Текебаевдин сотунда убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн көрсөтмөсүн муну Текебаевди коргоо, Текебаевди бир ушул кылган кылмышы болсо кылса, жазадан куткарып кетүү максатындагы бир уюшуп сүйлөшүп алган нерсе катары эмес. Же болсо кечээ эле ошо президент Атамбаев айтып аткандай, муну Атамбаевге каршы жасап аткан же Атамбаевга каршы уюшуп аткан бир кандайдыр максат эмес. Муну биз акыйкаттыкты айтуу, ошол кездеги болгон чындыкты айтуу үчүн гана барып атабыз азыркы. Ал жерде кеп ошол сот акыйкаттыгы адилеттүү болсо. Сот акыйкаттыгында жалган көрсөтмөлөргө, ушак жалаларга негизделген өкүм чыкпасын. Сот акыйкаттыгында ошол күндөрү жана 12-13 майдагы окуялар ушул күнөөнүн ортосунда туруп атат да. Ушул 13 майда Текебаев менен Маевский ушу акча жөнүндө сүйлөштү деп атат да, Маевский айтып атат. Мына ошол 13 майда ошондой сүйлөшчү кырдаал болду беле, жокпу беле? 13 майда негизи эле эмне окуя болгон? Мына кеп ошо жөнүндө болуп атат да. Сиздин көрсөтмөңүз кандай болду ошондо? Эми биз мен мындай айтайын, мына кечээ мурда күнү да Атамбаев президент катары жайкы пресс конференциясын айтып атып, ачыктан ачык калп айтты да. Ачыктан ачык калп айтты. Ал айтып атат, 12 майда окуя мындай болгон мен билем, а 13 май так эсимде жок деп. Эми калптын да түрү болот. Кээ бир кишилер калп жаңылып айтат, чала маалыматтын негизинде айтып алышы мүмкүн. А бирок калптын атайылап калпты ошо атайы калп айткан калпта, мына ушу Атамбаевдики бул атайын айткан калп. Эмне үчүн дегенде, мына Текебаевдин соту болуп атат. Текебаевдин сотунда 13 май бул ушу өзөк болуп калды да. Анткени жана Маевский деген баягы курайдан жөө качкан эме окшойт, ошол айтып атпайбы? 13 майда саат 2:00 мен Текебаевдин кабинетине баргам. 4-4:30 чейин сүйлөшүп отурдук деп атат. Азирде Текебаев болду, Чотонов болду деп айтып атат. Чотонов менен Текебаев сотто отурат азыр. Анан чыгып алып чогуу шаардын сыртында Супара деген ресторанга барып, ошол жерден бир 7-8 чейин тамак ичтик дейт, арак ичтик дейт, ошол жерде отурдук деп атат да. Ошондо Маевскийдин айтышы боюнча саат 2:00 баштап кечки 8-9 чейин биз Текебаевди көргөзүшүбүз керек болчу. Текебаев жок болуш керек болчу биздин көз алдыбызда. Бирок ушул бул томат деп коет да, мындай жала. Ушуну ойлоп атканда бир нерсеге байланып калганда менин байкашым бул. Анткени Маевский 12 күнү түнү келип атат, 13-нен 14 караган түнү учуп кетип атат. 13 май бул жылбай турган күн. Ушу 13 майга коюп алышкан,
Анан баарын ошо жерге үйүштү дагы 13-чү майда негизи эле Кыргызстанда эмне болуп аттыр эле. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү эмне кылып аттыр эле? Текебаев эмне кылат? Аны ойлогон жок. Мына ошон үчүн 13-чү майдагы Маевскийдин карандай калпын бир чындыкка жакындатыш үчүн ошо 13-чү майда болгон окуялар боюнча убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн баарынын көрсөтмөсүн жокко чыгарыш үчүн кечээ президент дагы калп айтууга мажбур болуп атат. Ал киши айтып атат, 12-чү майды билем дейт. Ушул жерде митинг болуп атканда бүт убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү качып кеткен, эч ким жок калган. Анан мен заводдон жумушчуларды топтоп барып, ошо өлкөнү сактап калдым. Мен болбосом бүгүн өлкө жок болмок деген сөз айтып атат да. Мен ачык эле айтам, бул карандай калп. Кечээ эле өзү бир журналист ошол жерден окутуп атканда, сөздү бурбай айт, калп айтпа, калп айтканды жаман көрөм, анан калпты аялга эле айтса болот, башка кишиге калп айтса болбойт. А өзү ошол эле жерде аялына эле эмес, ошол жердеги журналист эмес, бүткүл дүйнөгө каратып туруп калп айтып атат да 12-чү майда болгон окуялар. Ал эми 12-чү майда кандай окуялар болду эле? Аны элдин баары билет. 12-чү майда ким каякта жүргөнүн да билет эле. Анткени ал күнкү окуялар мүнөт болбосо дагы саат боюнча тарыхта жазылып калган окуялар. Балким Атамбаевдин сөзүндө жүйө бардыр. Анткени ошол күнү ал өзү жалгыз митингчилердин астына чыгып, эч кандай төңкөрүшкө мындай жол бербейбиз деп айтып келбеди беле. Бирок чынында Атамбаевдин жанында бир дагы ошол убактылуу өкмөттүн мүчөсү болгон эмес. Анда мен айтып берейин. 12-чү май күнү Атамбаев жумушка келген жок. Анткени 11-чү май күнү биз талкуулаганбыз. Бизде маалымат болгон. Ушундай митинг болот. 11-чү майда да митинг болуп аткан Горький парктын жанында 2000 киши жана Туреевдин колдоочулары. Жок, 12-чү май күнү жана эме деп ачкан мыйзамсыз текшерүүлөр, кайта-кайта текшерүүлөрдү кыскартуу боюнча деп ишкерлер деп бир көп киши митинг болуп аткан. Мына ошондо маалымат болду, бул митинг эртеңки митингке даярдык. Эртең Туреев бир 20-25 миң киши чыгарат экен. Ошол маалда деп мына укук коргоо органдары айтып атты, бийликти басып алуу аракети болот. Бизде ошондой маалымат бар. Мүмкүн убактылуу өкмөттүн кай бир мүчөлөрүн жок кылуу максатында кол салуу да болот деген маалымат 11-инде талкууладык. Анан эртеси 12-сінде бизде 7 апрелде шейит кеткендердин 40 мероприятиясы бар болчу. 40-лыгын өткөрүшүбүз керек болчу. Ошого байланыштуу иш чаралар болуп калган. Биз сүйлөштүк, анда болгон иш чараны план менен өткөрө берели. Митинг боюнча өзүнчө иш чара көрөлү деп ошо митингке да даярдык көрдүк. Анан эртеси эртең менен кадимкидей жумушка келдик. Саат 10:00 12-чү май күнү тарых музейинин залында жана шейит кеткендердин туугандары менен жолугушуу болду. Мына ошол жолугушууга Росакына барган, мен баргам, Бекназаров барган, прокуратура башка кызматкерлери барышкан. Ал жерде бир 2 сааттай талкуу болду. Абдан кызуу талкуу. Бизди каргап шилегендер да болду, кан төгүлгөнү боюнча айыптагандар да болду. Мына бирок талкуунун аягында сөз эмне жөнүндө болду? Ушул шейит кеткендердин үй бүлөлөрүнө, жаракат алгандарга жана алардын үй бүлөлөрүнө кандай жардам бере алабыз? Ошо жөнүндө талкуу болду. Биз өзүбүздүн ушундай кылган атабыз деп ойлорду айттык. Анан кийин ушул кандуу кыргындын күнөөкөрлөрүн жазалоо боюнча талап айтылды. Ал боюнча прокуратура айтты, иш козголду, тергөө жүрүп атат, баары жазасын алат деген жообун берди. Биз 12-ден өткөндө чыктык. Площадка эл чогулуп митинг болуп атат, жанында эле да чыгып площадтагы кишилерден да бир топтор отурушту. Анткени митингке ушул эме болгон жарыя 40 болот, куран окутулат деген да жарыя болгон. Ошого карата келгендер келип отурушту. Анан автобустар менен Атабейитке бардык. Атабейиттен куран окуттук. Мына кечээ интернетке кээ бирөө ошо сүрөттөрдү да коюп атат. Ошо Атабейитте Роза Акыловна жанында Нияз Алиева жүрөт, Темир Сариев жүрөт, баары тең гүл коюп анан куран окутуп аткан 12-синдеги. Андан чыгып Дасмиядан куран окуттук. Ошондо 3:30 биз эже көз жумушка келдик. Митинг болуп аткан. Митинг 4:00 солгунда барып, 4:30 тарап кетти. Эми тараган, эми кандай тарады, эмне болуп тарады, аны баягы мен чечмелеп отурбайм, бирок митингди жаап, аппаратураларын жыйып алып тарап кетишти. 4:00 чейин Атамбаев форумда отурду. Эч жака чыккан жок. Бир аз кишилер топтоп. Анан кийин 4:00, 4:10-15 мүнөт өткөндө форумдан чыгып, Горький менен жүйө басып,
Анан Золотой дракон жанына ар бир демелерди кыйкыр ошо жакта жүрүшүп, анан 6:30 аянтка келишти. 6:20-6:30. Келишкенде жумуштан Роза сапына чыкты, мен чыктым. Анан жана өзү алып келген кишилердин астында Атамбаев бир аз кыска сөз сүйлөдү. Ал жерден Куловко бир демелерди айтты, Сооналиевке баарына бир демелерди айтты. Биз бийликти сактайбыз, ТГБ деген сөздөрүн айтты. Анан Куран окуду, эл тарап кетти. Ал жерде Атамбаев өлкөнү сактай турган, жолсо бир курч кырдаал болгон жок. Атамбаев келгенде митингчилерден бир киши жок болчу. Эч кимди сактай турган эчтеке жок болчу. Мына ошон үчүн мен айтып атам, кечээ ошол заводдун элин чогултуп келип, өлкөнү сактап калдым деп айтканы калп. Карандай калп. Отунбаева көрсөтмө берип жатып, кызыктуу бир факты айтты да. Ошол мени президент кылып коюп, бирок бир дагы убактылуу өкмөт мүчөсү мага баш ийген эмес. Өз алдынча өзүн эле тартып жатышты. Өзгөчө Бекназаров, Текебаев, Атамбаев өзүн билемдик кылып жатышты деп айтып жатат. Жок, мен өзүм билемдик дегенде мындай маанилеш айтыш керек. Убактылуу өкмөттө башынан эле сүйлөшкөнбүз. Негизги маселелер консенсус менен чечилет. Ар ким өзү алган тармакка жооп берет. Атамбаев алдыбы экономикага жооп берет. Конституциялык реформаны Текебаев алдыбы, Текебаев жооп берет. Бекназаров укук коргоо органдарын алдыбы, ошого жооп берет. Бирок ушул жерде бир нюанс бар. Биз эженин чечими менен революциядан кийин 12-13 күндөн кийин 23 апрелде күч органдарын, укук коргоо органдарын, прокуратура бүт баарын Атамбаевге баш ийдирип бергенбиз. Тек Бекназаровдон алганбыз. Бекназаров аларга ээ болбой калган. Бекназаровда бир эле милдет калган. Бул ошол 7 апрелдеги жана кыргынга байланыштуу, анан Акаев Бакиевтердин мурда өткөн иштерине байланыштуу тергөө иштерине көзөмөл кылуу, ошолорду алдыга жылдыруу, сотко өткөрүү. Мына ушул маселе Бекназаровго калган. Калган өлкөнүн ичинде коопсуздукту сактоо, укук коргоо органдарынын ишин уюштуруу, аларга көзөмөл кылуу, тергөө жанагы прокуратуранын ишин бүт бар Атамбаевко өткөн. Атамбаев да ошондо биринчи орун басары катары бийлик дээрлик ошондо болчу. Бирок ар ким өзү билип эжени укпай коет деген болду. Ал жерде бүт чечимдер консенсус сүйлөшүп чечилчү. Азыркы учурда ар бир ошол убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү абдан курч сындап жатасыңар Атамбаевди. Бирок кадрдык башаламандык, мамлекеттик башкаруудагы мүчөлүштүктөр кече башталган жок да. 7 жылдан бери болуп келе жаткан, анан кийин буга чейин ага карата сын айтпагандыктан мындай силерге дагы да ишеним аз болуп жатат да. Муну кандай түшүндүрөт? Эми бул сын айткандын дагы бир жөнү бар да. Мына иште кемчилик болот, жакшы жактары болот. Кемчиликтерди ал оңдоп кетсе болот. Мына былтыркы жылга чейин конституциялык реформа жасайм деп ошол 10-жылда сүйлөшүлгөн сөздү кыянат кылып, анан ошо 10-жылы референдум менен бекиген конституциялык мыйзамды тепсеп, референдум өткөрүү конституциянын үстүнөн зордук кылуунун өзү туура эмес иш болгонун биз айттык. Бул туура эмес иш болуп атат. Ал эми кадрдан бирөөнү койду, бирөө кетти. Ал маселенин баары баягы күнүмдүк турмушта болчу нерсе. Атамбаевга карата кескин сын айтчу маселелер мына ушу былтыртан башталды да. Ага чейин болгон эмес деп айтасыз. Ну ага чейин кандай болду? Мына бардык иш жогорку кеңеште болуп атты да. Атамбаевга карата сындар эмнеден айтылды? Мына Бекназаровдор пост дайыма эле айтып келип атышты, анткени Текебаевге айтып келип атышты. Конституциядан чыгып кеттиңер, президенттин конституцияда жок укуктарын Атамбаевге берип атасыңар деп жогорку кеңешке Текебаевге, Атамбаевге айтылып эле келди. Аны айтып жүрдүк. Бирок ошол ыйгарым укуктар такыр баягы чектен чыккан азыркыдай жеке жанагы бир дээрлик авторитардык бийликтин деңгээлине түшүп кетиши мына былтыр эле башталды. Биз баарыбыз көрүп жатабыз соттун адилетсиздигин. Булар административдик ресурска баш ийип, телефондук мындай укукка да баш ийип жатканын баарыбыз күбө болуп жатабыз. Бирок жоопкерчиликте сиз мына жогорку кеңеште деп да айтып жатасыз. Ал жогорку кеңеште Текебаев да отурган, силер убактылуу өкмөт мүчөлөрү болуп катардагы 1.5 жыл башкардыңар. 1.5 жыл эмес. Канча ошондо? Отунбаев отурганда 1.5 жыл болду да. Убактылуу өкмөт жок, Отунбаев башка, Атамбаев башка. Убактылуу өкмөт 3 ай башкарды. 3 ай муну так айтыш керек. 3 ай. Апрель, май, июнь. Июнда биз жана конституцияга ылайык
Өткөн мезгилден президент катары Отунбаевага бир бир топ бийликтер калды. А так аткаруу бийлиги толугу менен конституцияга ылайык өкмөткө өткөрүлүп берилди. Өкмөт бул техникалык өкмөт Муралиев башында турду. Мына июлдан январга чейин иштешти. Октябрда шайлоо болду. Ноябрдан ары толук бийлик жогорку кеңешке өттү. Жогорку кеңешке конституцияга ылайык. Декабрдын 21-инде убактылуу өкмөт өзүн өзү таратты. Ошондо 6 ай. Сиз айтып келе жатпайсызбы, ошол жогорку кеңеште көптөгөн жоопкерчилик бар болчу. Бирок ошол жогорку кеңеште көптөгөн ошол азыркы куугунтукталып жаткан саналыштар бар болчу да. Алар ошондуктан соттун адилетсиздигин бир эле Атамбаевге жүктөп койгон туура эмес. Өздөрү күнөлүү дегенге кандай жетет? Жок, муну мен айтып эле келатам. Соттун азыркы адилетсиз сот системасынын түзүлүп калышы, муну мен ачык өзүмдүн статьяларымда жазып атам. Ушу сот реформасына биз сот реформасы деп ап келген жана түзүмдүн туура эмес болгону. Түзүмдүн эмне себептен? Биз жаңылышканбыз. Кептин баары сотторду тандоо, дайындоодо. Эгер тандоо менен дайындоону ачык айкын кыла алсак, ошого жарандык коомдорду киргизсек, ошо менен соттор оңолуп кетет деп ойлодук да. Ошондой схемага алып келдик. Бирок бул биз койгон схема дароо эле баягы талкаланды. Анткени билесиңерби, жана сот реформа башталып, сотторду тандоо кеңеши иштей баштаганда там ачык эле болуп калды да. Бул схема тандоо, дайындоо иштебейт. Ошондо эже карап туруп эле токтотту муну. Токтотту. Бирок өзүнүн мөөнөтү бүтүп аткан. Ошондо ачык айтып, жогорку кеңештеги өзүнүн сөзүн да айттым. Мен муну токтоттум. Мындан ары муну түзөп, сот реформасын аягына чыгаруу мына жогорку кеңештин и президенттин кийинки мына шайланган президенттин милдети деп айтып кетти. Бирок ошол схема ошондон ары эле калды да. Бардык соттордун дайындоосу ушул схема боюнча акыры келип президенттик аппарат ошонун бөлүмүнө президентке такалып калды. Мунун өзү бардык сотторду райондон баштап жогорку сотко чейин президенттик аппараттан көз карандык алып келди. Мына ушунун өзү катачылык болгон. Муну айтып элек табыстык. Тиги Атамбаевдин сизге карата убактылуу өкмөткө чабуулу бул ошол революциянын 7 апрелдеги революцияны мен жасагам деген ишеними бар экен менен түшүндүрүлөт да. Анткени балким акчаны дагы бир жактан алып, ал өзүнүн акчам, өзүнүн адамдары менен өткөрдүм, а калганыңар болсо мага жабышып ошол жеңиштин ээси болуп калдыңар дегенге сиз кандай жооп берсиз? Жана ачык эле айтты да, эми баягы Путиндин жанына отургузуп алып эки революцияны жалгыз жасадым деп айтып эле атпайм. Эми ал революцияны мен жасады же тиги жасады деп айта албайсың. Бирок эл жасады. Элди чыгаргандагы акчаны да короткон ошол Атамбаев болчу. Эмен ал өзү айтсын да канча акча коротконун, бирок жетисинде элди Атамбаев дагы Каптагаев да эч ким чыгарган жок. Жетисинде 53 чыкты. Анткени 6 түнү баарыбыз камалганбыз. Азыркы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн дээрлик баарлыгы камакта отурган. Сиз келсе так айта аласызбы? 7 апрель тышкы күчтөрдүн кийлигишүүсүз өттү деп. Элдин гана күчү менен болду деп. Сырткы күчтөр эмне? Бул маалыматтык кийлигишүү ага чейин болду. Россиянын каналдары жана Бакиевдердин жаман иштерин айтып чыкты да. Бирок 7 апрель күнү элдин көтөрүлүп кеткенине бул элдин өзүнүн гана ички толкундоосу. Анчалык элди акча менен дагы башка сырткы күч айдап да чыга албайт көчөгө. Мына ошол күнү биз 6:30 СИЗОдон чыгарды, кечки 6:30. Ошондо мына ошол эле аянттын жанында Киевский көчөсүндө тиги бульварда бир 100 000 киши жүргөн. 100 000 киши. Эми 100 000 кишинин акча менен келди деп азыр айта албайбыз да. Анда ошол келген, ошол күнү чын жүрөгү менен коомду тазалайбыз, чын жүрөгү менен мамлекетти оңдойбуз деп келген 100 000 мекендештерибиздин абийирине, намысына тийген болобуз да. Сиз айтып кеттиңиз, маалымат жактан, Орусия жактан ошондой каралы болду Бакиевдерге карата. Каралы деп айтпайсың, маалыматты ачык чыгарышты да. Алар жана Гуревич ким, жана Белакон ким, алардын тетиги эл аралык жасаган аферларынын баарын тең айтып чыгышты да. Ошол да таасир этти. Азыркы учурда да орусиялык массалык маалымат каражаттары ошол Атамбаевге карата көп фактыларды чыгарып жатканда ошол параллель болуп жатат да. Анан кийин экинчи ой кетти. Кайсы факты чыкты? Көптөгөн фактылар. Кечээки пресс конференция боюнча Независимая газета, Коммерсант жазып жатат. Азыр болсо телеканалдарда дагы сюжеттер пайда болушу мүмкүн да. Анан ошол параллель болуп жатат. Ошол
окуя балким президенттик шайлоого карата дагы ошондой бир чыр-чатак чыкканга аракет болбойбу деген ойлор. Жок, мен андай маалыматтык нерсе көргөн жокмун. Кече независимый газетаны окудум. Алар ошол пресс-конференцияда болгон сөздүн бир топ баягы орчун-дорчун жерин алып, анан өзлөрүнүн комментарий менен эле берди. Ал жерде мындай кошумча нерсе чыгарышкан жок, өзлөрү ойлоп чыгарышкан жок да. Президент эмнен айтты ошону беришти? Баягы орустар айтканда за что взял, за что продали дегендей эле болду да. Я тиги жерде болсо 10-жылы март айында алар биз билбей турган, бизге маалымат, бизде маалымат жок болгон нерселерди алып чыкты да. Эй, мынакей силер, силерди мамлекетти, мына Кыргызстанды толугу менен эле Гүрөч, Белоконь жана Шишов дегендей эл аралык бир бандиттердин тобу басып алды, мына ошолор башкарып, ошолор иштеп атат, алардын максаты бу деген сыяктуу нерсени көрсөттү да, ал элге таасир этет да, жүрөгүн чүрөт, үшүн алат. Сиз Текебаевдин сотунда гана эмес, Садыр Жапаровдун сотунда дагы көрсөтмө берип жатасыңар. Өкө тең азыр президенттикке талапкер болуп жатышат, бирок өкөнү тең мындай жеткирбейт окшойт бул марага. Сиздин оңузча дагы бир жолу баса айтып кетсеңиз, ошол Садыр Жапаровго карата сот бул саясий өңүттөнбү же чын эле күнөөсү барбы? Эми мен Садыр Жапаровдун күнөөсү бар да деп жокту деп да айта албайм. Бирок бүгүнкү күнү сотто Садыр Жапаров ошол жанагы тополоңду уюштурган, Каптагаевди барым жана барымтага алууну уюштурган деген далил да жок. Мен ошо сотто ошону эле айтып атам да. Менде далил жок. Мен мисалы үчүн 4 жылдан бери сотто катышып келатам. Канча адам соттолду? Ошонун баарынан сурап атам. Эй, айтып койгулачы жерден ким уюштурду эле, артыңарда ким турду эле дегенде ушу 4 жыл бою Садыр Жапаров уюштурду деп бир да сөз айтылган эмес. Жанагы соттун материалдарында да жок. Эми мына былтыр ошол эле быйыл Садыр Жапаров уюштурган, анан мен ошол сүйлөшүп тургам деп көрсөтмөсү менен камалып атат да жана Кенжебек Жумабаев деген. Но былтыр Кенжебек өзү соттолуп атканда да мен сурадым дейт. Ал айтып атты да мен журналист катары баргам, митингке да тиешем жок, көлгө да тиешем жок, өзүм токтогулдукмун. Ошо жанагы окуяны толук чагылдырайын деп эле аралашып жүргөм деп анан Каптагаев сөз эркиндигин кысып атат, мени каматып атат дегендерди да айтты да. Мына ошол Жумабаевдин көрсөтмөсү менен Садыр Жапаровду камап атат. Ошон үчүн мен мына кечээ эле өкмөттүн сайттары жазат го, Каптагаев бир деме алып алса керек, анан Садыр Жапаров тактап атат. Мен Садыр Жапаров тактаган жокмун. Мен айтып атам, сот акыйкат болсун. Күнөөсү барбы, соттосун. Анда ошол күнөөсүн далилдегиле. Мен дагы мына бүгүнкү күнгө чейин талап кылып эле келатам. Ким уюштурду? Кандай максат менен? Каптагаев төрттө элде уюштурду же башка максат менен уюштурду, бүгүнкү чейин белгисиз да. Садыр Жапаров уюштурса анда сотто ачык айтылыш керек да. Садыр Жапаров баланчаны чогулткан, буга мындай тапшырма берген, буга мындай тапшырма берген, алар барып туруп тигилерге тапшырма берген, машинени мунун тапшырмасы менен тиги камдаган, бензинди бул камдаган, ташты тиги камдаган, арматураны бул камдаган деп баягы толук жана чынжырча менен уюштуруу схемасын жана тергөөчүлөр алып чыгыш керек эле, бирок алып чыккан жок. Андай жок да, мен ошону эле айтып атам. Ан баягы күнөөсү жок болсо күнөөсүн көтөрүп эмне кудаясында да болбойт да, чоң күнөө да. Ошону эле айтып атам, мен Садыр Жапаров тактаган жокмун. Эгер күнөөсү болсо далил деп соттогула деп атам. Бирок бүгүнкү шартта Садыр Жапаровго карата мен доомат коюп ушул уюштурду ушул башында турап айта турган бир да факт жок. Убактылуу мүчөлөр силер сындап жатасыңар Атамбаевди конституцияны туура эмес өзгөртө депчи. Бирок Атамбаев эң башкы нерсени терс нерсени жасаган жок да. Ал дагы бир срокко калайын деген өзгөртүү киргизген жок. 6 жыл өттү, кетип баратат. Ошону сиз жыйынтыктап айта аласызбы? Эң башкы жетишкендик. Жок, эми ал эң башкы жетишкендик эмес. Мына кептин бар ушундай да. Жана жок, мына бир эстесең, Мастер и Маргарита деген китепте Булгаковдун Воланд айтат да. Осетрина не бывает ни первой свежести. Она либо свежая, либо не свежая. Ошондой эле мыйзамды чалабыла бузуп койгон болбойт. Мыйзам же бузулат, же бузулбай турат. Мыйзам же сакталат, же сакталбайт. Анан конституциянын мыйзамын чалабыл, анан бузуп, анан жакшы иш кылды дегендин өзү туура эмес.
Мыйзам так сакталыш керек. Мыйзамда жазып турабы 20 жылга чейин тийбейсин деп. Значит, эч кимдин тийгенге акысы жок болчу. Биз ошону айтып атабыз. Ал кандай өзгөртөт бул башка мәселе. Бул башка маселе, мазмуну башка маселе. Ошонун тилеги, каалоосу, бир жакшы ниети болсо да башка маселе. Бир кыянатты кылды деп да айта албайсың. Кыянатты кылган кылбаган башка маселе. Бул жерде мыйзам бузуу жөнүндө болуп атат. Мына азыр деле ошол эле болуп атат да. Мына соттор сот процесси болуп атат. Мыйзам так сакталган жок. Чала булады. Эми ошол мунун өзү эми чала сактап атпай мыйзамды деп айтыш кыйын да. Мыйзамдын бир баягы үтүрү бузулса мыйзамсыз болот. Кеби ошо жөнүндө. Эгерде биз 10-жылы келсек, сүйлөшсөк, мыйзамдуулукторду тогуз, акыйкаттуулукторду тогуз, аягына чейин ошондой болуш керек. Эми баарыбыз тең шайлоону күтүп жатабыз. Бийлик мураскер операциясын даярдап жатат деп эле айтып жатышат, бирок Сооронбай Жээнбеков же кече Атамбаев айткан Бабанов ошол мураскер болуп калабы түшүнүксүз болуп жатат да. Сиз боюнча эми бул жана кимди шайласаңар ошону шайлагыла, мага баарыбир деген сөз бул куру сөз. Анткени кандай киши болсо дагы ал президенттик эле эмес. Бир кичинекей чарбанын жетекчисинен кетип аткан киши да менден кийин ушул чарбаны ким жетектеп калат? Ушу жасалып аткан иштер ушундан ары кетеби же мен жасаган иштер бузулуп калабы, тескери кетеби деп ойлонот. Ошон үчүн Атамбаев деле азыр ойлонуп атат. Ошого карата баягы алдын ала чараларды көрүп атат да. Мисалы үчүн Текебаевди камап атат. Башкалардын баарын тең шайлоонундан мындай сыртка чыккан аракетин жасады. Көп кишилерди саясат бойлосунан чыгарды. Мунун баары тең даярдык. Азыр бүгүнкү күнү кече айткан сөз мындай түшүнүш керек. Сооронбай Жээнбеков өтсө да, Бабанов өтсө да мага бир экөө тең менин мураскерим деген эле сөздү айтты. Ашык сөз айткан. Мени таң калтырганы бул президенттикке талапкерлер, негизги талапкерлер мындай Кыргызстанда болуп жаткан окуяларга эч кандай мындай реакция жасаганына таң калтырат да. Эми ошол эле сиздин убактынын үчөнсү Сариев деле. Жок, бул муну үчүнсө болот да. Мына бул баары тең азыр сынын бузбай келатат да. Бир жакшы сөз бар. Эгерде сенин душманың жок болсо, душманың жок болсо. Демек бир да маселе боюнча принципиалдык позиция кармаган эмес. Баарына макул болгонсуз. Ошо сыяктуу азыр алар кандай бир позиция кармаса, бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт. Ошон үчүн шайлоо астында мен муну туура эле кабыл алам. Алар өзлөрүн боюн сактап, өзлөрүн программасына келечекте баягы президенттик кызматка киришине даярдык көрүүчү. Сиз ишенесизби, алар ушул каттоодон өткөндөн кийин Атамбаевке сын айтып айтышты? Эми айтпай коюуга болбойт да. Анткени болуп аткан нерсени айтышат, баары бир айтылат. Бир ошосун кандай маанида айтылат, кайсы маселе боюнча айтылат, ал башка керек. Шайлоо чет чатаксыз адилеттүү өтөт деп ишенесизби? Бул бийликтен көз каранды. Бийлик кандай өзүн алып барса ошондой өтөт. Эгерде азыркыдай эле жанагы сындырабыз, толгойбуз, жок кылабыз, өлтүрөбүз деп баратса анда чатакка деле кетип калышы мүмкүн. Эгер бийлик мыйзамдуулукту сактаса, шайлоонун жүрүшүнүн тактыгын, актыгын сактаса, эл шайлоого ишенсе таза эле. Бул жолу эл административдик ресурска баш ийеби, акчага сатылабы же чын эле өз добушун? Эми эл акчага сатылат деп айтыш туура эмес сөз да. Элин бар акчага сатылбайт. Акчага сатылчу бөлүгү бар, принципиалдуу өзүнүн көз карашы менен шайлоочу бөлүгү бар. И шайлооңо дагы, саясатыңа да, мамлекетиңе дагы эч кандай баягы ичи оорубаган, эч жака барбаган, эч жерге добуш бере бергендер бар. Ошон үчүн бул эл жөнүндө сөз туура эмес деп жүрөм. Элбек агай, биздин программабызга катышып келгениңизге ыраазычылык билдирем. Ийгилик. Рахмат. Ошо менен биздин программабыз жыйынтыкталды. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.